Саламатсыңарбы, балдар! Жат жазуубуздун темасы «Жайкы каникулда». Анда эмесе, балдар, кунт коюп угуп, жат жазуубузду жазабыз. Баш тамга менен жана абзацтан баштап жазабыз. Жайкы каникул башталды. Жайкы каникул башталды. Сүйлөм бүттү. Жаңы сүйлөм. Мен абдан кубандым. Мен абдан кубандым. Сүйлөм бүттү. Биз үй бүлөбүз менен айылга бардык. Сүйлөм бүттү. Айылда аба таза, жаратылыш кооз. Айылда аба таза, жаратылыш кооз. Сүйлөм бүттү. Мен күн сайын сугарууга жардам берем. Мен күн сайын сугарууга жардам берем. Сүйлөм бүттү. Жаңы сүйлөм. Эртең менен эрте туруп, суу алып келем. Эртең менен эрте туруп, суу алып келем. Сүйлөм бүттү. Жаңы сүйлөм. Кечинде короодо ойноп, көңүл ачам. Кечинде короодо ойноп, көңүл ачам. Кечинде короодо ойноп, көңүл ачам. Сүйлөм бүттү. Жаңы сүйлөм. Жайкы эс алуу мага аябай жакты. Жайкы эс алуу мага аябай жакты.